Ассаламу алейкум, урматтуу бизнесмен агалар, достор, инилер. Сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Шаарыбыздан 20 минуталык алыстыктагы жолдо сонун 1 гектар жер сатылып жатат. Анда эмесе жолду сиздерге көрсөтөйүн. Кеттик. Мына урматтуу туугандар, биз айтып жаткан жер дал ушул жер. Аянты толук 1 гектарды түзөт. Узуну 250, туурасы 40 метр. Өзгөчө бир сарай курам деген, өзүнө бизнес кылам деген агайинилер, экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Басы келишимдүү. Баарыңыздарга ийгилик. Мына жерди кененирээк көрсөңүздөр болот.